Шашылыш түрдө 12 300 АКШ долларына Hyundai Grandeur сатылып жатат. Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар. 2019 жылы Корея өлкөсүнөн чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 3, көгүлтүрөт менен жүрөт, алдыңкы эки дөңгөлөгү аракетте. Кимге Hyundai Grandeur кызык болсо, Корея өлкөсүндө такси кызматында кызмат кылган, бул жакта кылган эмес дегендей. Кышкы дөңгөлөктөрдө жаңы, абалы жакшы, ичи кара булгарыдан, сапатын өзүңүздөр көрүп тургандай, могу жыгачты байкадыңыздар, э? Ачкычсыз дагы болот. Сыналгысы арткы көзөмөлү менен, алдыңкы отургучтарда жылыткыч жана айдоочунун салкындаткычы да мыкты иштейт. Мынаны баскыч менен от алдырса болот. 173 000 чакырым жүргөн деп көрсөтүп турат, чакырымы түрүлгөн, туугандар, өзүнүкү эмес. Отургучтары баскыч менен жылат. Инсандар кызык болсо, 2019, кореец, Hyundai Grandeur, баасы 12 300 АКШ доллары, соодалашуу жолдору жок. Унаа Борбор калаада, байланыш сандары баяндамада, чалыңыздар.